Көнбөгөн, азбаган. Ийне менен кимдер кудук казбаган? Анын кени китептерде камтылган. Ийгиликке китеп окуп талбаган. Китепкана — китептердин дүйнөсү. Китеп окуу — аалам менен сүйлөшүү. Текчелерде катар турса тизилип, китептерден багытыңды издечи. Издеген китептериң болуп турса, отургучтар окурманга толуп турса, багыт берип эже китепканачы окурманды китеп менен жолуктурса. Эгемендүү, эркин, азат күндөрдө эмне жетсин эл алдында жүргөнгө? Эй, замандаш, китеп — биздин келечек, эртеңибиз. Эң бактылуу күндөрдө китепте бар издегендин баарысы, китепте бар келечектин жарчысы. Билим алып, максатыңа умтулсаң, китепте бар ийгиликтин ачкычы. Бир үйдү көрдүм жумгалдан, бир топ үйдүн алды экен. Карап эле тургудай, кандай уста салды экен. Килемге бая, бирок китеп жактан жарды экен. Жалпалактап ээси жай сурашып отурду: «Кагып силкет, балдарың каалашпайт деп окууну. Китептери жок болсо, килемдерин окуйбу?» Закым болуп өтсө дагы замандар, унутулбай жашайт кээ бир адамдар. Жылдар эмес, кылымдарга жашатсын басып жүргөн биздин ушул кадамдар. Ошол күндөн үмүттөрдү өчүрбөй умтулалык оңолууга. Жамандар турмуш чаңын сабатсыздык аксатты, башта тууган жаңы жолго түз сапты. Өнүгүүнүн мезгилинен кечикпей караналык заман үчүн так саатты. Өзүм деген өлкөлөрдөн кем болбой карманалык бир багыттуу максатты. Сен, тууганым, илим алып бийиктеп, улут наркын билим менен бийиктет. Агартууга күндөп түндөп күрөшүп, эмгектенип, элиң менен бийик жет. Албуттанган ааламдашы доорунда кыргызымды чексиздикке бийиктет. Ассаламу алейкум, уккула, жакшы адамдар. Китепке гана ташталсын бүгүнкү болгон кадамдар. Мен китептен баштайм сөзүмдү. Китеп, китеп дегенден айткыла кандай санаам бар. Алгач амансыңбы деп айтам китепти сүйгөн жарандар. Эми китепке гана ойгонсун жан дүйнөдөгү бир сезим. Жаа көкүрөктөр жаркырап, китептин бети кирдесин. Эң акылы бар адамдар ак каранын иргесин. Эми китеп эле китеп деп каарың ырдап жатпайбы, акындарың кошулуп, баарың ырдап жатпайбы. Китептерди көп окуп, кылаар ишти тактайлы. Кагылайын, туугандар, ушундай жакшы китепти ар дайым бийик сактайлы. Эми азыркы мына жаштарың, азыркы мына жаштарың китепке мына убакыт арнай берсе болгону. Китеп эле китеп деп сайрай берсе болгону. Китеп болуп себепчи келечеги жаштардын жайнай берсе болгону. Эми китеп эле китеп деп сайрап ырдап берейин, таңдайыма кызыл тил кайрап ырдап берейин, убактымды китепке арнап ырдап берейин, асылым мына сөздөрдүн талдап ырдап берейин. Китепти мен даң окугам, уңгулуу сөздүң андыктан талдап ырдап берейин. Кагылайын, туугандар, көңүлүм бизге буугандар. Кээ китеп деген бул китеп адамдарды бийикке алып барып аткан. Бул китеп кайгыргандын көңүнө. Заң салып аткан бул китеп, өчкөн үмүттөрүңдү жандырып аткан бул китеп, жан дүйнөсүн баарынын бай кылып аткан бул китеп, акынды дагы бир кезде акын кылган бул китеп, баатырды дагы бир кезде баатыр кылган бул китеп, аруулап жан дүйнөсүн асылды дагы бир кезде асыл кылган бул китеп. Ошондуктан, жаштарың, китептиң окуп ар дайым, келечегиң гүлдөтсүн. Азыркың ата энелериң балдарын мынаң ар дайым китепке гана үйрөтсүн. Ошондуктан, туугандар, китеп, китеп дегенде сөздөрүм менин түгөнбөйт. Көп окусаң китепти, сөзүңдү кимдер жүгөндөйт? Кагылайын, тугалайык, ушундай жерге келгенде китептиң эске салайык. Китептиң окуп, биз дагы көп нерсенин алайык. Жакшы китеп окуйлу, жаркырап туруп жанайлык. Жаңы китеп мекеме кызмат кылып, мекенге жардамын китепканага берип аткан убагы, жакшылыгын баарысы көрүп аткан мубагы. Ошондуктан буларды ардактап, ырдап туралы. Биз дагы мына, туугандар, жакшы китеп окуйлу, өрдүгөстөй жылалы, урабаган мунара китептен гана куралы. Мен жаманга баштың ийбеймин, жалындаймын, сүйлөймүн, жамандарды сүйбөймүн. Уккула мына, кары жаш баарыңарды бүгүндө китепке гана үндөймүн. Эми жаңы китеп мекеме жардамын кылып мекенге, мына китепканачыларга жардамын мына аябай берип жаткан убагы, жакшылыгын баарысы көрүп жаткан убагы. Китеп менен курулган урабаган дубалы. Ошондуктан, туугандар, жакшы китеп окуйлу, өрдүгөстөй жылалы, бийиктерге чыгалы. Келгиле Кыргызстанга, дүйнөлүк китепстанды куралы.